Ассаламу алейкум, Аллахка ыйман келтирген мусулман бир туугандар. Аллах Таала бизге кайрылуу жасады. Кунт коюп аягына чейин угайлы. Абу Зар аль Гифар радиаллаху анху айтты: Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кудси хадисте Аллах Тааланын мындай деп айтканын риwаят кылып айтат. Аллах Таала айтты: «О пенделерим, чындыгында мен зулумдук кылууну өзүмө арам кылдым жана аны силерге да арам кылдым. Ошондуктан силер эч качан бири бириңерге зулумдук кылбагыла. О пенделерим, чындыгында силердин баарыңар адашуудасыңар, бирок бир гана мен туура жолго салып койгон адамдар гана туура жолдо. Мына ошондуктан силер менден туура жол сурагыла, ошондо мен силерди туура жолго саламын. О пенделерим, чындыгында мен тамактандырган адамдардан башка баарыңар ачкасыңар. Ошондуктан силер менден гана ырыскы сурагыла, мен силерге ырыскы беремин. О пенделерим, чындыгында мен кийинткен адамдардан башка баардыгыңар жылаңачсыңар. Ошондуктан силер менден гана кийиндирүүнү сурагыла, мен силерди кийиндиремин. О пенделерим, силер эртели кеч күнөө кыласыңар, ал эми мен күнөөлөрдүн бүт баарын кечиремин. Ошондуктан силер менден кечирим сурагыла, мен силерди кечиремин. О пенделерим, силер мага такыр зыян жеткире албайсыңар, кана, зыян берип көргүлөчү. О пенделерим, силер мага пайда да жеткире албайсыңар, пайда берип көргүлө. О пенделерим, эгер силерден алгачкыңардан баштап акыркыңарга чейинки адамдардын жана жиндердин бүт баарысынын жүрөктөрү силердин араңардагы эң такыба бир адамдын жүрөгүндөй болуп, бир деңгээлде такыба болсоңор, бул нерсе Аллахтын мүлкүн эч кандай көбөйтпөйт. О пенделерим, эгерде силердин алгачкыңардан баштап акыркыңарга чейинки адамдардын жана жиндердин бүт баарысынын жүрөктөрү силердин араңардагы эң жаман адамдын жүрөгүндөй болуп, бир деңгээлде жаман болсоңор, бул нерсе Аллахтын мүлкүн эч кандай кемитип койбойт. О пенделерим, эгерде силердин алгачкыңардан баштап акыркыңарга чейинки адамдардын жана жиндердин бүт баарысы бир жерге чогулушуп, менден муктаждыктарын сураса, мен алардын ар биринин сураган нерселерин берсем, бул нерсе ийне деңизге салынып алынганда деңиздин суусун кемиткенчелик дагы менин мүлкүмөн кемите албайт. О пенделерим, чындыгында бул силердин иш аракеттериңер, амалдарыңар. Мен ал иш аракеттериңерди кыяматта эсеп кысап кылам, анан ошого жараша силерге сооп же жаза берем. Ошондо кимде ким жакшылыктарды тапса, анда ал адам Аллахка мактоо айтсын. Ал эми кимде ким жакшылыктарды таппаса, анда ал адам өзүнөн башка эч кимди күнөөлөбөсүн. Сахих Муслим. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.